Ассалому алейкум, туугандар! Биздин «Кыргыз базар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, Бишкек шаарында авторыноктобуз. Япошка, Степ, Фиттердин Ист, Жаз унааларын тарткылачы дегендерге, мына, буюрса, экинчи сектордобуз. Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Мына ушул Стептен баштайбыз. Кеттик, бисмилла. Стептин баасы 11 600 экен. 502 78 99 99 номер, 2005 жылы экен. Көрүңүздөр. Кийинкиси Одиссейди көрөлүчү. Одиссей дагы жакшы, 10 700. Мына маалымат кагазы, 2008 жыл, коробка автомат, объем 2,4 экен. Мына кийинкисин көрөлү. Бүт ак түстөр катарынан тизилиптир да. Одиссей, бул дагы коробка автомат, 11 000 доллар экен. Мынакей номери, жылы 2008, объем 2,4. Анысын көрөлүчү. Мунун номерин эле жазып коюптур. Кызыккандар болсо, байланыша бериңиздер. Салам алейкум. Элизион 11 900 доллар экен. Номери мына, 709 06 43 09, 2006 жыл, объему 3 экен. Кызыккандар болсо, Элизионго чала бериңиздер. Мына кийинкиси Степ, ак түстө экен, абалы жакшы. Мунун дагы маалымат кагазын көрөлү. Номери мына, 709 жазып коюптур, коробка автомат, жылы 2005. Кийинки Эстимабы? Эстиманы көрүңүздөр. Баасы 12 700, номерлери бар экен, жылы 2006, объем 3,5, коробка автомат. Мына, туугандар, кийинки Ист. Истин баасы канча болду экен? Ист 6000 доллар экен. Мына номер, 72 менен 20 45 07, жылы 2004, объем 1,3 экен. Мына кийинкисин көрөлү. Ипсумду, абалы жакшы, баасы 9200 доллар экен. Номери 507 28 01 73, 2004 жылы, объему 2,4 экен. Мына кийинкисин дагы көрөлү. Номери жок экен мунун. Номери 550 55 26 18, 2003 жыл, без вложения дейт. Акчасын жазбаптыр. Мына көрөлүчү. Буягында дагы жазбаптыр. Кызыккандар болсо, байланыша бериңиздер. Мына кийинки Альф, ой, Альфард дедим го, Эстима, баасы 8500. Мына номерлери, жылы 2003 экен, коробка автомат, объему 2,4. Көрүңүздөр. Мына мынуну тарталы сразу. Мына ушулар азыр тебе турган машиналар да, Исттерчи. 5800 экен, туугандар, бул. Мына номери, 705 менен 88 32 88, жылы 2003, объему 1,3. Мына мына Эстиманы да көрөлү. Маалымат кагазын тартып коеюн, алысыраак экен, өзүңөр эле көрүп алгыла. Баасын жазбаптыр. Мына, туугандар, кийинкиси Иллюзионный, бул дагы 11 700 экен баасы. Мына номерлерин жазыптыр, жылы 2006, объем 3 экен, жакшы абалда. Мына кийинкисин деле тартып коелу десем, кийинкисинин маалымат кагазы жок экен. Мына Фитти тарталычы. 2002 экен жылы, без вложения, 6700 доллар. Мына номерин жазып коюптур. Кийинки есть, бул да жакшы экен абалы. Баасы, мына көрүңүздөр, 6300 доллар, номерлерин жазыптыр. Жылы 2003, объем 1.5, жакшы абалда дейт. Но исти көрөлүчү, ак түстөгү. О, жасаптыр муну дагы. Ичи дагы жакшы экен. Баасы 6600 доллар. Мына көрүңүздөр, маалымат кагазын сразу эле. Жылы 2004 экен. Мына ичин да тартып коеюн бир. Пакети бар экен. Мына кийинки исти. Мунун баасы 6300 экен. Мына номери 709 05 33 09, жылы 2003, объему 1.5 экен. Коробка автомат. Мына аккордту көрөлүчү. О, аккорд дегендерге мына молочный түстө экен. Сиздерге билбейм, кандай көрүнүп атат. Honda Accord. Маалымат кагазын көрөлүчү. Артында камерасы бар экен тарта турган. Баасы 8200, мына номерлери, жылы 2003, объему 2.4, коробка автомат. Мына жанында эле ис турат дагы. Баасы канча болду экен? 6500 экен мунун баасы. Номерлери 778 60 22 50. Жылы 2004, объему 1.5. Мына жерде Mazda Demio. Баасы 5300 экен. Мына номерлери 775 75 70. Жылы 2005, объему 1.3. Ушуну доллар кылбай, баасын сом кылып эле жазып коюп да. Туугандар, мына Альфардты көрөлүчү кийинки. Кагаз болду экен мунун. Альфард. 2007 экен жылы. Баасы 11000. Мына номерлери, коробка автомат, объему 3. Мына кийинки акелер отуруптур ичинде. Ипсум, баасы 7300 доллар экен. Мына номери, жылы 2003, объему 2.4 экен. Байланышкыла кызыккандар болсо. Аккордтагы бир аккорд турат мына, туугандар. О, таза аккорд экен бул дагы. Баасын көрөлүчү. Номери 559 менен 900 886, баасы 7900 экен. Жылы 2003, объему 2.4. Мына жанындагы эле Fit. Fit 2004 экен жылы, объем 1.3, баасы 6000 доллар. Мына номерин жазып коюптур. Расход 6-7 экен. Мына жанында эле Одиссей. Одиссей. Баасын көрөбүз. Баасы 6000 доллар. Газ, бензин экөө тең бар экен. Родной краска дейт. Жылы 2002, объем 2.3, мына номери. Мына тушунда дагы бир ис турат. Баасы мына көрүңүздөр. Номери 709 менен 200 827 экен. Бүгүн адам аз базарда. Сивиктин баасы канча болду экен? 4600 доллар экен баасы. Мына маалымат кагазын тартып коеюн номерлери менен. Жылы 2002, объем 1.5. Булар дагы жакшы, экономичный машинелер. Мына кийинки дагы голубой, асман түстөгү Фит экен. Абалы жакшы, маалымат кагазы жок, бирок ээси бар экен. Канча деп атасыз баасын? 6,5. 6,5 экен баасы. Номер айтып койсоңуз. 708 97 89 81. Ушу номер менен байланышыңыздар. Азыр ичин бир көрсөтүп коеюн. Мынакей ички абалы. Потолоктору таза. Мына алам дегендер болсо, байланыша бериңиздер. Мына, туугандар, биздин каналга катталбагандар, катталыңыздар, мунуну басып койгула, мунуну уялбай эле баскыла мына. Мейлиңиз, туугандар, салам алейкум, кийинки чыгарылышка чейин.